Özü sabağın baladan geçirim sürağan deputat, maylu kızmattan süttüsünü sekirgen prezidenttin kudası, okmuştuğday uadalardı bergen ökmüt başçı, öz kızın zorduktağın kılmışker, jene başka kızıktuğu jağınlıktar minen bugün eferde men Nargiz Asekova salmatsızdar ve. Gün murun, mandatınan ajıragan deputat, özü sabab salgan bala menen joluğup, geçirim sıradı, joluğuşuğa jabırtatkan bala jana anan apası gelişken. Ben, Bagamije, ben özüm atımdan, baldarın atından geçirim sürem. Uşunday tura, mesele barıp, emociyağı aldırıp, uşunday bir söz üstünün günü üstü, toluğu men, üçünün atavuz, kavlağı atavuz. Biz sizlerden geçim sürüyoruz. Argen sen dağı, Kuday bolsa tezirek sakayıp et. Birimizde bir tuğan boğuluk, ağayını olup, çoğu, bundan giyin, daima, Amleus dağı, Salamos dağı, Tüz bolsun, geçik bolsunlar, şimdi turanez yaşlı kıl koydu. Emociya aldırıp, hazır dağı, uykunu atarız, büt barız. Балдар дагы, мен дагы, биздин үлөстөрүн дагы атыбыздарына кечирим сурайбыз. Алдыда көп жакшылыктар болсун, ден соолугуң сак болот, көп-көп бийликтерге жете бер. Ошон дагы бир жолу кечирим сурайбыз. Арген, мына биринчи күндөн баштап өзүң билесиң, кечирим сурап эле келатабыз. Мына бул мүмкүнчүлүк болду атайындын туугандарымдан. Bir geçirim sırası biz şu turamız okaya olup etti. Aytıp etkinirse şu komşuluktan da geçirim sırası benim neyizlisi Kudaydan geçirim sırası oturamsın şu günden başta. Biz de geçirip konuzlar. Bundan arada bunday okaya bulun. O hoşuna biz dilekteş biz. Yani iyilik olsun bunlar gen. Yaşlıklar da yolu alı. Bundan ara. Fırsızlıktan dışarı ol. Geçirdim. Эске салсак, күн мурун Жаныбек Абиров расмий түрдө мандатынан ажырап калган, ага өзү жазып берген арызы негиз болгон. Эми бул окуя башка эл өкүлдөрүнө сабак болду деген ниеттебиз. Болбосо бийликте байлыгына чиренген чоң муштумдар көп эле. Ребят, ну признаю, ну вот, ребят, вот где есть правда, там правда всегда есть. Вот такая вот у меня аксиома по жизни, ребят. Я признаю, я предлагаю это дело, как говорится, не растиражировать. Замять, как говорится, прямо тут и разойтись подобно. Так, стой. Ал арада президент Садыр Жапаровтун кудасы жаңы кызматка ээ болду. Аябай жакшы кудага туш болдук деп атам я. Э, Кудай буйурса. Кудай кааласа десең э. Эске салсак, Турусбек Түмөнбаев президент Садыр Жапаровтун бир тууган жездесинин агасы болот. Ал 2020 жылдын октябрында Уна мамлекеттик ишканасына директор болуп дайындалган. Анда мамлекет башчы бийлик алмашкан учурда коррупционерлер банктардан акча чыгарып качып кетпесин деп шашылыш түрдө өзү билген адамдарды кызматка койгонун айткан эле. Мен тамбайм. Бирөө алыс кудан болот, бирөө жакын кудан болот. Бирок бул убактылуу нерсе болду. Убактылуу. Ал убакта ойлонуп, баягы кадр тандап, анан бир жумалап резюмесин карап отура тургандай убакыт болгон жок да. Баягы ким жардам бере алса, сен бул тармакка бар деп. Мына президент жок болду, премьер жок, баары качып кетти, эч кимиси жок болуп калды, өлкөдө хаос болуп калды бир күн. Туурабы же туура эмеспи? Түнү менен. Анан ошону биз алдын алып баягыны болтурбоо үчүн кылган аракетимдин кесепетинен ошо экөө барып ошол жерге туруп калыптыр. Бирок бул мына президенттик шайлоодон кийин бардык кадрлар
кайрадан жаңырып алмашат. Бирок президенттин кудасы Турусбек Түмөнбаев уна мамлекеттик ишканасында Садыр Жапаровдун ишенимин актай алган эмес. Дегеним 2021 жылы журналист Болот Темиров уна мамлекеттик ишканасы жарым миллиардка тендер өткөрүп, Түмөнбаевдин кызы менен байланышы бар фирма аны утуп алганын аныктаган. Ызычуудан кийин Түмөнбаев кызматынан четтетилген. Турусбек Түмөнбаев үстүбүздөгү жылдын 21-чи жылында президенттин кудасы жетектеген аталган ишкана жарым миллиард сомго тендер жарыялган. Мекеме транспорт каражаттарын каттоо күбөлүктөрүн жана эл аралык үлгүдөгү айдоочулук күбөлүктөрүн бланктарын сатып алууну көздөгөн. Бул ири суммадагы тендерде Госнагатуу компания 518 миллион сом сунуштап жеңүүчү деп табылган. Түмөнбаевдин 21 жаштагы Айгерим Тогузбаева аттуу кызы бар. Ал иштиктүү стратегия компаниясынын тең түзүүчүсү. Эң кызыгы, эмнегедир бул компания бардык тендерлерди Госнактан гана утуп алат. Коомчулук бат эле унутуп калат дешкенбе, Айтор мурунку кызматындагы тендерге кызын аралаштыра коем деп кресласынан кулаган Жапаровдун кудасы эми Бишкек Асфальт Сервис муниципалдык ишканасына жетекчи болуп отурат. Кызыгы ал 4 ай мурун эле дайындалыптыр. Эмнегедир кала башкармалыгы аны коомчулукка ачыкташкан эмес. Кудалар менен нам повезло, э? Аябай жакшы кишилер ай. Бурулгаларга биз менен не повезло да? Бишкек Асфальт Сервис Борбор калаанын мэриясына караштуу ишкана. Мекеме шаардын жолдорун жана көрктөндүрүү объектилерин долбоорлоо, куруу, реконструкциялоо, капиталдык оңдоо жана тейлөө менен алектенет. Казиного каршы чыгам деп камалып кеткен активист Адилет Балтабайдын иши жогорку сотто каралмак, бирок анын мөөнөтү кийинкиге жылдырылып калды. Соттун алдында Балтабайдын жакындары акыйкаттуулукту талап кылышты. Эске салсак, Адилет Балтабай массалык башламандык уюштурууга айыпталып 5 жылга эркинен ажыратылган. Азыр ушу сотто келдик. Саясий куугунтуктар менен журналисттер, блогерлер, саясатчылар камалып жаткандыктан үйгө жөн отура албай ошолордун укугун коргоп келдим жакын. Себеби эмне дегенде ушундай Кыргызстандын 30 жылдык тарыхында мындай куугунтук болгон эмес. Ар ким эркин сүйлөй жүргөн үчүн эле башаламандык алып келе жатат, бийликти баскан атат деп эле ушундай элге ушундай беренелер коюп эле алып келип камап тыгып жатышат. Эгер ошондой эле болсо конституцияга ачыктан ачык жазып коюш керек болчу. Кимдир ким эркин сүйлөй турган болсо, өз оюн айта турган болсо ал камалат деп эле конституция жазып койгондо бир киши дагы чыгып, бир да журнал чыгып бийликке каршы сын пикир айтпайт эле. Вот ошондуктан сын пикир айткан үчүн эле элдер камалып отурушат. Бирок биздин соттордон акыйкаттуулукту күтсө болобу? Дегеним Кемпирабад иши боюнча камакта отуруп, ооруп калып, кийин операция жасалган конституциялык соттун экс-судьясы Клара Сооронкулова пневмония оорусуна чалдыгып, абалы оорлошуп баратканы айтылат. Эске салсак, жакында эле Сооронкуловага операция жасалып, бирок ал үй камагына чыгарылбай, кайра СИЗО 1 абагына камакка алынган. Операциядан кийин Клара Сооронкулова СИЗОдо боло албасын эскерткенбиз. СИЗОнун медициналык бөлүмүнүн дарыгерлери аныктагандай, азыр иммундук системанын начарлашынын фонунда ал пневмония оорусуна чалдыкты. Буга чейин акыйкатчы Атыр Абдрахматова Клара Сооронкулованы ооруканага жаткырууну суранып, мамлекеттик органдарды экс-судьянын ден соолугуна көңүл бурууга чакырган. Бирок дарыланууга бир гана Клара Сооронкулова эмес, ошол эле Кемпирабад боюнча камакта отурган Илгиз Шаменов дагы муктаж. Активист тез аранын ичинде бейтапканага которулушу керек деген билдирүү анын Facebook баракчасына жарыяланды. Урматтуу мекендештер, массалык маалымат каражаттары, укук коргоочулар, ден соолугумдун начарлашына байланыштуу Юрфа клиникасынан текшерүүдөн өтүп, жүрөгүм жана бөйрөк ооруларым күчөп кетүү алдында экени аныкталдым. СИЗО 1 жана жаза аткаруу кызматынын медициналык башкармалыгы ооруп жатканымды көрүп билип туруп, дарыланууга чыгарбай убакытты атайын созуп, шалакы мамиле жасап жатышат. Мунун себебин жазаларды аткаруу кызматынын башчысы Аскар Эгембердиев уруксат бербей жатканы менен түшүндүрүшүүдө. Бул кыйноо фактысы деп эсептейм. Эң биринчи байлык ден соолук. Тилекке каршы мыйзамсыз абакта жатканым аз келгенсип, эми конституциялык укуктарымды дагы төбөлөп жатышат. Мекенди коргоо, мекенди сүйүү бул кылмыш эмес.
Эске салсак, күн мурун кемпирабат суу сактагычын коргоо комитетинин мүчөлөрү акыйкатчыга кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борборуна, укук коргоочу уюмдарга жана ЖМКларга кайрылуу жолдошкон. Алар Гүлнара Журабаева, Талайбек Мадеминов, Элгиз Шаменов жана Чыңгыз Капаровту дарылануга жөнөтүүнү өтүнүшкөн. Жылдан жылга жылдырылып келген АСАГАнын тагдыры чечилди. Автоунааларды милдеттүү түрдө камсыздандыруу тартиби 2024 жылдын 1 январынан тарта иштеп баштамай болду. Тиешелүү токтомду өкмөт кабыл алды. Демек, жаңы жылдан тарта камсыздандырылбаган унаалар айып пулга жыгыла башташат. Ал эми юридикалык жактар, мамлекеттик органдар жана жергиликтүү бийлик органдардын ошондой эле башка өлкөлөрдө катталган автоунааларды камсыздандыруу 1 апрелден тарта милдеттүү түрдө жүргүзүлөт. Өкмөттөн Тагыраага Акылбек Жапаровтон дагы бир демилге. Ал Бишкекке бирдиктүү дизайн кодун киргизүү. Айтымында борбор калаанын ахвалы көңүл жубатарлык эмес. Бул өзгөрүүлөрдү ар бир жаран көрүп сезиши керек. Азырынча чындыгында биз жөө жүргүнчүлөр өтүүчү эскилиги жеткен тротуарларды, тыгындарды, чаңды, башаламан имараттарды жана көрнөк жандак илинген шаарды гана көрүп жатабыз. Бирдиктүү дизайн кодун иштеп чыгууга жана ишке киргизүүгө убакыт жетти. Биз талыкпай иштешибиз керек. Ошондо гана жыйынтык болот. Акылбек Жапаров Бишкек шаарынын мэриясында жумушчу кеңешме өткөрдү. Ал жакта шаардагы жол кыймылынын көбөйүшү, ыш маселесин чечүү жана таштандыларды өз убагында чыгаруу сыяктуу негизги көйгөйлөр талкууланды. Акылбек Жапаров ыш маселеси боюнча жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министри башында турган жумушчу топ түзүүнү тапшырды. Кышында бул биринчи маселеге айланат. Жаз келери менен унутуп калабыз. Мындай болбошу керек. Жайында кышка даярдык көрүү зарыл. Өкмөт башчынын айтымында ышты азайтуу үчүн калктуу конуштарды газдаштырып, шаарга агылып кирип жаткан транспорттарды чектеш керек болот. Дүйнөнүн көптөгөн ири мегаполистеринде оор жүк ташуучу унааларга шаардын борбордук бөлүгүнө кирүүгө тыюу салынган. Бул түрдөгү унаалардын өтүүсү үчүн айланы өтүүчү жолдор жана түйүндөр бар. Ошондой эле унаа токтотуучу жайлар маселесин чечүү керек. Биздин айдоочулар унаа токтотуучу жай катары унаанын жүрүүчү бөлүгүн, кээде тротуарларды колдонушат. Ар бир автобуска туура эмес токтотулган унааларды жазуу үчүн видео камера орнотулушу керек. Бул кадам коопсуз шаар линиясы аркылуу өткөрүлүп, айдоочуларга туура эмес токтоткондугу үчүн айыппул түрүндө берилиши керек. Биздин аткаминерлер убадаларын айтканда темеле кулагын сүйүнөт, бирок убадалар ооздон оозго өтүп, борбор калаанын кебетеси өзгөрүүсүз кала берет. Лаборатория с импортным оборудованием. 3 бассейна. Сузакта атасы өзүнүн 19 жаштагы кызын зордуктоого шектелип кармалды. Жалал-Абад облусуна караштуу Сузак районунда атасы өзүнүн 19 жаштагы кызын зордуктоого шектелүүдө. Маалыматты Жалал-Абад облустук милициясынын басма сөз кызматынан тастыкташты. Маалыматка караганда райондук милицияга 2004 жылы туулган кыз арыз менен кайрылып, 2022 жылдын сентябрь айынын аягында үйүндө 1980 жылы туулган атасы зордуктап койгондугун билдирген. Бул факты кылмыштардын бирдиктүү реестрине зордуктоо беренеси менен катталып, кылмыш иши козголуп, тиешелүү экспертизалар дайындалган. Ал эми окуяга шектүү катары кыздын атасы кармалып, убактылуу кармоочу жайга жайгаштырылган. Тергөө иштери уланууда. Тыйын чычкан үчүн темир торго түштү. Өзбекстандын жараны Кыргызстандан 13 тыйын чычкан чыгарып бараткан жеринен кармалды. Шектүү Ош облусундагы чек ара өтмөгү аркылуу өтүп кетүүгө аракет кылган. Уруксат кагаздары жок жаран жана тыйын чычкандар тиешелүү органдарга өткөрүлүп берилгени айтылат. Бейгүнө тыйын чычкандар эркиндикке коюу берилет деген үмүттөбүз. Бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Көрүшкөнчө.